Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үйрөттү. Кул, айткын эртең менен жана кечинде: Аллахумма, эй Аллахым, инни ауду бика минал хамми, Кудайым, мени гамдан сакта, вал хазани, кайгыдан сакта, капачылыктан, ва аузу бика, сенден жардам сураймын, мени сактооңду, минал аджзи, ажыздыктан, колумдан келбейт дегендиктен. Эй, иштебейсиңби, эгин экпейсиңби? Билбейт экенмин. Картошка экпейсиңби? Билбейм. А сен эмнени билесиң анан? Эй, бир дыйканчылыкты билбейсиңби? Помидорду отургуза албайсыңбы? Минал аджзи вал касали, жана мени касалдыктан сакта деген. Биздин түштүктүктөр касал деп кимди айтат? Паланчы касал болуп калыптыр дейт, оору. Бирок касал деген сөз араб тилинде жалкоо деген сөз. Не экен? Кудайым, мени жалкоолуктан сакта, ажыз, колумдан келбейт дегенден. Колумдан келет деп аракет кыл. Ажыздыктан сактагын, жалкоолуктан сактагын. Ва аузу бика минал жубни, мени коркоктуктан сактагын, вал бухли, бакылдыктан, сараңдыктан сактагын, ва аузу бика минал галабати дейни, карызга батып калуудан сактагын, ва кахри рижал, адамдарга кор болуудан сактагын. Өзүңө, өзүмө окшогон бендеге зар болуудан сакта, бендеге муктаж кылба дейбиз го.